Жаңы окуу имараты 3 кабаттан туруп бардык шарттар менен салынат. Курулуш иштеринин башталганына 1 айдай убакыт болду. Бүгүн Smart Generation коомдук фондунун жана Кувейт эл аралык университетинин ректору имарат курулушуна капсула салды. Bir yarım bin kvadrat metredi tüzöt. Bul jılda bul kuruluştu bütürüp, janına dağ bir imarat salıp beres. Bul üçün Rahma, Faust Trust kayrımdılık fonddoru koldo görsötüydü. Üniversitetin bundan arka önügüşüne tilektestigibizdi bildireyiz. Bilim berüü tarmağına ar taraptan koldo görsötüünü ulanta vermekçiyiz. İmarat 400 орунга лайыкталган, жалпы сметалык баасы 1 миллион 250 миң долларды түзүп, каражат Кувейт өлкөсүнүн кайрымдуулук фонддору тарабынан бөлүнүүдө. Курулуш иштерин келерки жаңы окуу жылына чейин бүткөрүү мерчемделүүдө. Азыр 1 айдын ичинде бул катлаван, бул жерде здание бар, эски здание, аны снос жасадык. Анан кийин уже катлаванды казып, обратно засыпка, эми кадушкаларды коюп, азыр бул здание каркасный система болот, сыптылып, монолитный арматура жана бетондон ограждающий конструкциялары бул кирпич. Ушул негизинен азыр биз нөлгө чыгып калдык. Колонна ригилдер, башмактар бүтүп, подвалны помещение бетонный работалар бүтүп калды. Азыр биз нөлгө чыгып калдык. Бул жерде ичинде ашканасы болот подвалында, буфетка болушу мүмкүн. Анан туалет, эми основной санузелдер, негизи класстар болот. Кувейт эл аралык университетине быйыл 600 студент жаңы кабыл алынды. Жылдан жылга окуу жайга тапшыргандардын саны өсүүдө. Мындан улам жаңы имарат куруу зарылчылыгы жаралган. Мындан сырткары алдыда дагы бир корпусту жаңылоо иштери жүргүзүлөт. Алгачкы кабыл алуу мезгили 100 эле студент менен баштаган. Анан мен келип иштегениме 10 жыл болду. Ал кезде 400-500 дегенде бул студенттер бар эле. Мына бүгүнкү күндө 1240 студент окуп атат. Ошондуктан бул студенттердин санынын көбөйгөнүнө байланыштуу имарат булууга биз муктаж болдук. Ошон үчүн биз Smart Generation коомдук фондуна чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул имарат бүткөндөн кийин ошол эле бул экинчи бөлүгүн бузуп, ушул жерге дагы чоң имарат курабыз деп убада берип атышат, буюрса. Бул жерде подвалы, анан кийин спорт зал болот, анан үстү болсо китепкана болот да. Белгилей кетсек, окуу жай 20 жылдан бери бир катар багытта билим берип келет. Негизинен англис жана араб тилдерин эркин билген эл аралык деңгээлдеги адистерди даярдайт. Нурайым Бейшиналиева, Чыңгыз Садыков, СТВ.